Сахар оорусу чындап айыккан үчүн биз текшерип көрүп, анан сатып жатабыз да. Альфия Шоп баракчасында жарнамаланган бул дары тууралуу текшерилген маалыматты алдыда айтып берем. Сиздер менен мен, Айкүмүш. Саламатсызбы? Социалдык тармактарда диабет оорусун караван сиробу менен айыктырууга болору тууралуу видео тараган. Дарыны жарнамалаган Альфия Шоп баракчасында Кытайдан келген косметика, дары дармек жана биологиялык активдүү кошулмалардын жарнамаларын көрүүгө болот. Инстаграм баракчасында 67 миңден ашуун катталуучусу бар. Бирок бул баракчада сатылган товарлардын сапатын тастыктоочу сертификаттар тиркелген эмес. Биз баракчада көрсөтүлгөн номерге чалып, байланышып көрдүк. Алардын берген маалыматы боюнча, бул сироп сахар, кан басымды басаңдатат. Андан сырткары ашказан ооруларына жакшы экенин айтышты. Сахар, давление ни жок кылат негизичи. Андан тышкары ашказан оорусуна, ошолорго жакшы, язвага. Жакшы экен. А бул негизи медицина тарабынан тастыкталганбы? Ооба, тастыкталган. Өз тастыкталгандар бар, сөз тастыкталган. Документтери бар экен анда, э? Документтери бизде эмес, документтери Рефер компаниянын. Деги бул дарынын курамында эмне бар, медициналык текшерүүдөн өткөнбү деп сураганыбызда, ал тууралуу маалыматы жок экенин жана жөн гана сатуучу экенин айтып, башка кыздын телефон номерин берди. Анда сиздер бул жерде бир эженин өзү менен чалып сүйлөшсөңүздөр болобу, э? Биз бул жерде продавец кыздарбыз да, мындайчы. Биз ал номерге дагы чалып байланышып, текшерүүдөн өткөндүгүн тастыктоочу документтерин сурадык. Биз жөн эле сатып алабыз, анан сатабыз да. Кимден сатып аласыздар? Производитель ден. Ал кандай аталат компаниябы? Гринхерб. Сиздер кепилдик алып, анан сатып атасыздар да аны, э? Биз кепилдикти, прям кепилдик албайбыз, как народный медицина катары эме кылабыз да, сунуштайбыз. Инстаграмдагы баракчасындагы видеодо диабет оорусун жок кылат деп жарыяланган. Бирок өздөрүнүн айтымында антип жарнамалашкан эмес. Диабет оорусун бара бара нормага алып келип, жок кылат деп жооп берди. Дагы кенен маалыматты дарыны жасап чыгаргандардан алсаңыз деп, бизге Green Herb компаниясында иштегендердин телефон номерин берди. Караван сиробу боюнча маалымат алайын дегем да. Мен билбейм, может, номером ошибся, я не знаю, что за. Ал номер менен байланышканыбызда эч кандай Green Herbти билбесин, биринчи жолу угуп жаткандыгын айтып, адашып жатасыңар деп, трубканы коюп койду. Бул телефон номерин берген айымга бир нече жолу чалып, кайрадан байланышканга аракет кылып көрдүк, бирок аракетибиз оңунан чыккан жок. Бир нече мүнөттөн соң Инстаграм баракчасында жарыяланган караван сиробу тууралуу видеону өчүрүп коюшту. Сатуучулардын айтымында, бул сироп миң жашар деген чөптөн жасалат. Аталган чөп расмий медицинада дагы, элдик медицинада дагы колдонулуп келет. Байыркы грек мифологиясындагы Ахиллес бул чөптүн жардамы менен жарадар болгон жоокерлердин канын токтоткондуктан, өсүмдүк аскер лагеринде жакын жерге отургузулуп, чабылган чөп деп аталып калган. Миң жашар чөбү уникалдуу заттарга жана кошулмаларга бай. Анын жалбырактарында ахиллеин жана бетоницин алкалоиддери бар. Жалбырактарында жана гүлдөрүндө эфир майы, гликозидтер, органикалык кислоталар, ачуу заттар, каротин, С жана К витаминдери бар. Ошол эле учурда аны белгилүү бир дозада колдонуу сунушталат, себеби аллергиялык реакцияларды кычышууну пайда кылышы мүмкүн. Диабет оорусу — организм кандагы кантты кайра иштете албай калган абалда бул оору пайда болот. Эгерде ал өтүшүп кете турган болсо, жүрөк, инсульт ооруларына алып келет. Андан сырткары бөйрөктүн иштешин токтотуп, сокурдукка чейин алып барат. Кант оорусун айыктыра турган учурда дары чыга элек, бирок туура тамактануу, спорт менен машыгуу, кандагы канттын деңгээлин дайыма көзөмөлдөп туруу менен толук кандуу жашоо образында жашап, бул оорунун оор кесепеттеринен алыс болууга болот. Жыйынтык: караван сиробунун курамындагы миң жашар чөбү расмий жана салттуу медицинада кеңири колдонулганы менен, кант диабетин айыктырары далилденген эмес. Чекит Медиа жалган маалымат жана манипуляция менен күрөшүп келет. Биздин каналга катталып, чындыкты билиңиз.